Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Биз Дордой Моторс эт саткан жагына келдик. Азыр сиздерге бааларын билип берсек эттин. Бүгүн 16-сентябрь. Анда эмесе этти бир баасын билип берсек, мынакей. Өзүбүздүн таза, халал эттер. Ассалам алейкум, байке. Алейкум ассалам, кош келипсиздер. Могу эттин баасын билсек, байке. Эттин баазары 600, 650дөн болот. Мына тай эти, жаш малдын эттери. Өзүбүздүн. А булар? Тоонун малдарынын эттери. Таза, табигый. Эч кандай дары сары Жылкынын эттери барбы? Жылкыны ушул. Ушулар э? Ушулар полный жылкынын эти да. Жаш тай, бышты, кунандардын эттери. Эми анда эмесе чучуктан баштасак. Мына бул жакта учазы бар, чучугу бар, картазы, карны, анан ушул жылкынын болгон немелери бар. Килограмм канчадан? Ал булардыкы 500 сом карта. Карны 300 сомдон, чучугу 1000 сомдон. Учазы 800 сомдон. 800 сомдон э? Оптом алам десеңиздер, түшүрүп, сүйлөшүп түшүрүп беребиз. Булардыкын бир кайталап коесузбу, байке? Канчадан эле? Эттин баалары 650дөн. 650 экен. Көбүрөөк алам десеңиздер, түшүрүп беребиз, сүйлөшөбүз. Урматтуу мекендештер, ушул Дордой Моторс эт саткан жака тай этине келип ала Ооба, бересиздер. мына көз алдыңыздарда чучук да жасап беребиз. Өзүңүздөрдүн каалаганыңыздардай кылып. Анда эмесе ичин бир көрсөтүп коелу э. Мынакей. Бул Устукан ырастап, устукан чыгарып, тойлорго тартып да беребиз. Бүт эме условия бар да, услугаларыбыз менен. Мына өзүбүздүн эттер, халал эттер, таза. Атыңыз ким? Бексултан. Бексултан байке өзү халал, адал эттин. Өзүбүз соебуз үйдөн. Жылкы керек болсо да кайрыла бериңиздер. Болду, байке, ишиңизге ийгилик. Ассалам алейкум, байке. Эттер канчадан килограмм? 370тен, 680, 700дөн. 670тен, булар? 700дөн. 700 сомдон э. Булар эменин эти? Просто. Жылкыныкыбы? Жок. Уйдуку э? Уйдун эти э? Ошо. Булар канчадан? 680, 600, 700 сом э булар. Жакшы эле. Жүрөктөр 250дөн. Жүрөк 250 сомдон экен э? Сөөктөр 150дөн, анан 150 бар. Машалла.